الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Бизде 18 жаш уста ошо жака алып кетти. Биз приказды приказ бергенден кийин биз ал убакта аткарганга милдеттүү болчук. Аякта кыргыздар деле бар. Ошолор менен сүйлөшүп отурдум. 300 жыл англичандар менен согушканбыз. Биз силерди да кетиребиз, аларды да кетиребиз деген ойлор. Булар тынччылыкты билбейм, каалайбы, каалабайбы. Мен эми аякта кандай деп мындай политиканы жакшы билбейт экен, анан көп эле ошол жака кызыгышат, бирдеме бар үчүн кызыгышып аткандар да, болбосо кандай иш болмок эле. Анан бир жага сүйүнүп да, бир жага да келип атабыз. Биз менен барган куралдаштарыбыздар да калып кетти ошол жакта. Ошолор келсе болмок. Анан эми эмне айтабыз? Эми будан кийин согуш болбосун, тынччылык болсун. Мына силерге окшогон жаш балдар мындай патриот болсун, өзүнүн ата мекенин коргойлу. Ата мекен үчүн биз жаныбызды да, каныбызды да айган эмеспиз, дагы деле аябайбыз. Дайыма дайын турабыз да. Поклон вам, герои Афган, земной вам, родные поклон. Пусть все заживут ваши раны, пусть всех не болезненный стон.